Ассалому алейкум, менин атым Сейтек, фамилиям Алекбаров. Ошо Келечек кооперативин Инстаграмдан, интернеттен көрүп эле келгенбиз. Там, короче, көрүү убакыт кетип калды, бир айдан ашыгыраак. Буюрса, бүгүн оформление кылып, колго алдык. Мен интернеттен көрүп эле келип, биринчи күнү эле кол коюп кеттим договорго, анткени буга чейин өз дос балам реклама кылган болчу. Ошондон да көрүп ишендим, дос балама да реклама кылганына байланыштуу. Анан шарттары ыңгайлуу жакты мага, бөлүп төлөгөнгө. Ошондон мындай коркунуч деле болгон жок мага анчалык деле. Келишимге 25 000 долларга түзгөнбүз. Алдын ала 25%ын бердик, бир 7-8 миң доллардай. Калганын Келечек компаниясы 75%ин берип алып беришти. Эми буюрса, ар бир ай сайын төлөп турабыз калганын. Ошондо биз 9 жылга алдык да. Үйдү Алтын Ордо конушунан таптык, Сокулук району, Алтын Ордо конушунан таптык 25 000 долларга. 4 соток участок, үй төрт бөлмөлүү, баардык шарттары бар. Үйдө ата энем дагы жактырышты, анан ошого токтолдук. Өзүбүз дагы башка жактан карадык, Кара-Чебештен, Алтын Ак Ордодон карадык, анан үйдөгүлөр ошону жактырышты, ошону алдык. Өзүм частный компанияда иштейм. Акчаны жартысын ата энемдер чогултушту, жартысын өзүм чыгардым. Үйүм өзүмө оформление кылдык. Негизи атама кылайын деп аттым эле, баягы алдын ала арыз жазып кол коюш керек экен. Ошол себептен бүт өзүмө болуп калды да пока азыр өзүмө. Анан баягы толук төлөп бүткөндөн кийин атама кылайын деп атам да. Биринчиден, Келечек компаниясына рахматты билдиребиз, ушундай үйү жок адамдарга үй алып берип атканына. Сонун мүмкүнчүлүк түзүп берип атышат. Андыктан эч качан коркпостон, ишенип келип алсаңыздар болот. Баарыңыздарга ишиңиздерге ийгилик.